Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Ала Тоо 001 ютуб каналы. Достор, биз Өзгөн району Шербошот айылында Турар агабыздын короосуна келдик. Эки тиш кочкорлорун чыгарып беребиз. Жакшы чыгарылыш болот, достор. Лайкты басып, достор менен мыкты кочкор издегендерге жөнөтүп коебуз. Жилик баштары жакшы, пайлары жакшы, мына жакшы уруктук кочкорлор, жоон жолпу, каштан, кара цветте, баардык эмеси бар экен, достор. Жоон десеңиздер жоон, каштан десеңиздер каштан, бою бийик десеңиздер бою бийик, куйругу тик десеңиздер куйругу тиктери дагы бар экен, курсактуу десеңиздер курсактуулары дагы бар экен, достор. Баардык эмеси бар экен. Бул жерде 12 баш. Бойлоруна келсек, бойлору 95тен 97ге чейинки уруктук кочкорлор бир катар. Көрүңүздөр, сиздерге отдельный видео дагы кылып беребиз. Ушул кочкор дагы өтө күчтүү кочкор экен, достор. Жоон жолпу, жүнү дагы жилка жүн экен. Куйругун караңыздар, куйругу дагы өтө жакшы, көкүрөк жактары баш кулагы келген жиликтүү кочкор. Өзүңүздөр дагы келип жеринен көрө бересиздер. Каштан кочкордун козулары, аккаш линия, Улуу аканын короосунан келген кочкордун козулары. Айдап дагы көргөзүп берели, отдельно отдельно кылып, сиздерге тандаганы ыңгайлуу кылып. Булар бири биринен өтө, бул дагы өтө күчтүү кочкор экен, жоон. Караңыздар, куйругунун разрези бар, жилик пайлары дагы өтө күчтүү. Эгер, достор, жүнү таза, бири биринен өтөт жүндөрү, жоондуктары дагы өтө күчтүү. Эгер, достор, жана мактаган кочкорубуз, караңыздар, туруш турпаттары дагы өтө күчтүү. Баасына келсек, баасыны 150 000ден 300 000ге чейин сурап атат. Бул айтылыш баасы, достор, сүйлөшүү жолдору бар. Өзүңүздөр келип жеринен көрүп, тандашка карап баа коюла берет. Ушул дагы өтө күчтүү кочкор экен, караңыздар, баш кулагы келген каштан кочкор, көкүрөк жактары дагы күчтүү, жүнү дагы жилка экен, достор. Мынакей, жанынан дагы көргөзүп берели, куйругунда разрез бар эки. Достор, отдельно отдельно кылып дагы чыгарылыш кылып беребиз сиздерге. Сиздерге тандаганы ыңгайлуу болсун деп бирден чубалтып көргөзүп атабыз. Мээнетти баалап, лайкты басабыз. Бул даражага жеткириш дагы кыйын, кочкор тандаш дагы кыйын, достор. Караңыздар, өтө жакшы багыттар. Достор, дарегин дагы бир катар кайталай кетели. Ош облусу, Өзгөн району, Шорбошот айылында турат. Ушул экөө жагып атат, достор. Караңыздар, пайлары дагы күчтүү экен, куйруктары дагы өтө жакшы экен. Караңыздар, карчыгалуу, жоон жолпу кочкорлор, баштары дагы келген жиликтүү кочкорлор экен, машалла. Экөө жанаша келип атат кайта кайта.